Полюбүз менен азыр биздин визуалдык түрдө көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертели. Жаңы күн, жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар, жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар, жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары, жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар, жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, жаңы күн. Сиз күткөн коноктор, жаңы күн. Түрдүү викториналар, жаңы күн. Бул жаңы кадамдар. Жаштыктын деми. Жаштыктын деми. Радио Манас, Манас радио. Радио Манас. Радио Манас. Кайра экинчи жолу телекөрүүчүлөр менен учурашалы жылсызбы экөөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу албетте кулак төшөп кандай конок болот экен деп тургандар, биз дагы бир ирет эскертели. Маданияттын мыкты кызматкери, балыкчы, элдик театрынын режиссёру жана Абыловтор династиясынын кенжетайы Тилеккүл Абылова бизде конокто. Султан Газы деген мырзабыз кып-кызыл аккордеонду Германиядан жаңы эле алдырган окшойт, кыязы көтөрүп кучактап сүйгөн кызынан караганда катуураак, бекемирээк кучактап ошо бир коштойм деп, колдойм деп келип отурган маалы. Арине эфирге чакырган коноктун болушунча, колдон келишинче көбүрөөк сүйлөтүп бейнесин ачып бергенге аракет кылабыз биз дагы. Келиңиз токтогон жерден кооруп кете берели. Азыр эми оюнда ии кирип аткан. Азыр эми баягы кадимки тыбыттан же бир жүндөн ийирген жөнүндө сөз кылып аттыңыз эле, азыр биз ырдан бир ыр ийирип жиберели деп айтайынчы. Эртең менен үнүм ачылбайт деп эле көбүрчүлөр мындай бир созолон элчи. Сиз кандайсыз эртең мененкисин? Канча убакытта үнүңүз ачылат? Негизи эле эртең менен канчада турасыз? Негизи жөн койсо 12:00 таң атпай турмак. Негизи ошондо керилип баягы кичинекей балдар деле уйкусанганда күлүп ойгонот го, ошо 12:00 күлүп ойгонмок мына анан баягы кичине эртерээк ыйлабай ойгонот деген сыяктуу уйкум чалагантын. Негизи билбейм ушундай же быйыл эмес, негизи бир жылда бир маалым бар да, ушундай же жазга жок же күзгө жок кармап калат деп койбойм, уйкуга тойбой турган кезим болуп атат азыр. Батырекең токтоп атат. Анан мен мурда ракта көп билчү эмесмин же тойго аз барчумунбу. Азыр эртең күнү турсам эле үнүм аябай күрк-күрөп шаркырап калат, күмөндөр байкемкине окшопчу. Телефон эртең менен бирөө чалса алсам, ай тамагың ооруп атат дейт. Негизи тамагым деле ооруйт, бул ушу үндүн связкаларынан бир нерсе болсо керек ушу. Анан түштөн кийин барып анан мындай Тилеккүл боло баштайт, ага чейин күмөндөр боло берет. Анан азыр ушу күмөндөр байкем үнү менен ырдап берейин, чынын айтсам көрүп атпайсыңар өзүңөр деле. Күмөндөр байкенин ырынан деп солбайсыз анда биротоло? Күмөндөр байкенин ыры ошол үнгө келсе гана деле. Анда кайсы чыгарма? Келиңиздер эми ушу мен дайыма эфирлерге барганда кечээки эфирде да айткам, дагы эле айта берейин, ушу Овончулардын Туу чокусундагы адам деп койсом болот, 700-800 ашык овондордун ээси Жумамүдүн Шериалиев атабыздын Жашообуз болсун көктөмдөй аттуу чыгармасынан баштап бергим келет да. Кабыл алыңыздар. Why not?
ошонун жолу баргандай, жаны жашилдеп кадамды. Ай, баракелде. Мына кыйналып аткан үн менен ушун чарласаңыз анда түштөн кийин дагы бир жолу кырда да токтой эсебимби? Түштөн кийин кефирден да сынап көргүлө. Анан өзүңүз негизи Тилеккүл баштап атканда негизи чыгармачылык менен баштаган жоксуз да, башка жол менен жүрдүңүз. Анан кантип эле кайра келип калдыңыз бияка? Тамыр тартып туруп алды. Сен ошо мен башка жолго түшкөндө жолуккам да ошо башынан айтып берейинби? Мен жаңы мектепти бүтүп келгенде эле ушу Бүбүсара Бейшиналиевага тапшыргам негизи. Ошо фольклор факультетине тапшыргам. Атам өзү чоң комузчу эмесмин, Абылов деген анан. Негизи окууга деле келмей эмесмин анан. Атам жайлоого алып кетем деп эле баштады да окууну бүткөндө анан. Ангыча эле биздин убакта ала качы деген бар болчу да анан. Көзүмө көз эле мен мектепти бүтүп келесем эле жанымдагысы жолдон салып кетти да ала качып. Анан атам жүрөк үчүн коркуй деп өзү Бишкекке жеткирип келди, Фрунзегечи, ой Бишкек эле болчу. Анан келип коем эле ушу Бейшиналиевага мени фольклорго эле тапшырталы деп фольклорго тапшырып өтүп, анан окуу так башталып калган кезде ошо тапшырып коюп элем баягы убакыт барго гастрольго кетип калдым да Ошко күмөндөрбай экемдер менен. Аяктан окууну унутуп каласың да. Анан анан келгиче дагы айнытуулар болду. Дагы ушул убакка чейин айтып берем, байкем Күмөндөрбай экем менен Бакыт бекем эки жагыма туруп алып айнытышат да мени. Окубайлы кой, эмне кыласың? Мына бизди өмүр бою ушундай жүрөбүз, түйшүгү көп, анан ал эле бул эле экөө аябай айнытышты да анан жашмында анан мейли андай деп көнүп калып атпайм. Анан ошо көнүп калган кезде сага жолугуп атпайм башка кесипти. Ээлеп жүргөн кезде анан кийин баягы болуп өткөн акыры өзүм чоңоюп чочоюп тияк биякты билип алгандан эле кайра ошол окууну улантып сырттан окуп бүтүп алдым да баягы. Анан байкем Күмөндөрбай экем азыркыга чейин ошондо жөн койсом болмок экен баягы чыгармачылыкка эртерээк аралашмак экенсиң деп эми баягы адам баласына лучше поздно чем никогда деп коет эмеспи эми баягы орусча айткандачы. Кыргызчасы эч болгонунча кеч болсун дейт. Иши кылса иши кылып акыры баягы акыры келдиңиз. Бирок жүрөгүңүз ошол чыгармачылыкка кайтып келгенден кийин жүрөктөгү санаалар бүт жайылды. Ооба, баягы өзүңдү мен ойлоп калдым, ушу мен көрсө мен нантап эмете турган жолум ушул турбайбы деп кудайга шүгүр буюрса жакшы эле. Ал түйшүгүн дагы тартып жүрөбүз баягы гастролдордо жүргөндө уйкуң канбайт анан кичине жата калайынчы деп концертке чейин жата каласаң туруп басып кеттик мынча болуп кетиптир деп баягы турабыз да анан араң турганда баягы сөздү эстеп кетем мии артист болбо деп айттым белем оорбу деп айттым белем да айтпасын деп тура калып биринчи жыпылдап ошону эстеп турам да эми ар бир түйшүк болот ар бир кесип түйшүгү анан сиз өзүңүз да ошол аты чыгып калган үй бүлөнүн мүчөсү болгондон кийин дагы анын дагы ташып жүргөнгө дагы оор болсо керек да ысымын ташып жүрүш дагы фамилияны ташып жүрүш э Абыловдор дегендей анан
Оор эмеспи чын эле айымдар үчүн? Сөзүңүз ушундай жоопкерчилигин сезип кетпейсизби? Жоопкерчиликте эле болот. Кайда жүрсөм баягы баланчанын кызы, баланчанын карындашы деген сөз мен ар дайым ошол камчылап турат. Камчылап турат. Ошого татыктуу болуп жүрөйүн деп, кайда жүрсөм ошол ордум менен жүргөнгө аракет кылам. Мага туура эле ошондой болуп турам. Мүмкүн андай эмес болсом ким биле дарып кетет белем дегенде турата. Репертуарды кандай тандайсыз? Сырларды азыр баягы илгерки заман эмес, аккордеон менен эле кош топурдап жүрө берсе деле болот дечи, бирок замандын талабы ушул өзгөчө шөкөттөлгөн ырларга, аранжировкасы күчтүү ырларга көңүл бөлүп, ошондой ырларды угуп дегендей талапка ылайык эмгектенип ырларды жаратып жатасыз. Ошол жактары кандай болууда? Рахмат. Ошо бул чыгармачылыкка адам жөн келбейт экен да. Негизи баягы бала кезден эле ар бир сөзгө маани берип, кино болобу ошондой эле түшүнүп көрүп, ыр болсо ошондо маани күскүн. Мен бала кезде окуй элек кезим да, күскүнө карап эле бир ыр кайсыр экен элем карап алып ыйлагым келип ырдап калчумун да. Анан көрсөм бул жүрөктө бир эме болот экен да, бир театралдыкпы, кандай бир бир дүйнөгө киргиң келет экен да. Ошо бала кезде эле бар болсо керек. Анан ошол сыңары мен ырларды негизи биринчи текстин жактырып калам да. Эгер тексти жакса анан ал обон кошо жагат. Ушундай тандайм да ырларды. Анда дагы бир тандаган ырыңыздан ырдап берип коебузбу? Анда дагы тандаган ырдан ырдап берип коеюн. Майрамбек Осмонов агабыздын Сезим атты ырын. Керемет чыгарманы тандап алып, керемет кылып аткарып бердиңиз. Чоң-чоң ыраазычылыгыбызды билдирели. Үндү кантип сактайсыз, ошону айтыңыз? Ушу үндү так сактай албай жүрөм чынын айтканда. Кечээ
ошо Байкемдин 60 жылдык концертине карата экирин аранжировка кылдырып аткан көчөгүн алып записка бардым. Аябай суусап, коланан чай бар болсо чайды ичип ийин десем ысык. Анан коладан куюп туруп эле үстүнө жылуу суудан кошуп туруп эле баягы газды ичпейт деп сактагандар болот, ушу мен такыр сактай албайм да. Ошончо бирок сиздердин мындай үй бүлөңүздөр менен үнүңүздөр ушундай жана айтып коюшат го мындай дайыма тамак ооруп жүргөн кишидей. Мен апам ошонусу менен коос да бирок өзгөчөлүгү ошол. Мен байкамам эмес, бирок апамда да бар экен да, атамда бар экен билчүмүн, анан апамда да ушундай кыркырак бар экен да. Анан экөөнүн чыккан анан биз каякка барабыз? Кыркыракты биз деле кыркырак чыкпайбыз да. Жанагы өзүңүз айттыңыз, режиссерлук, баягы элдик театрдын ишмердүүлүгү, шаардык театр. Ошол жакта өзүңүздүн да бир роль жаратып, бир башкы ролдордо ойной берген бир учурларыңыз болдубу же жалаң тандоо үстүндө аткартуу, иштетүү үстүндө элеспи? Бизде баягы элдик театр болгондо эмне чоң персональный театрлар, только спектакль бир жаңсыл кетет эмеспи? Биздики баягы ошо дом культура, шаардын маданияты болгондуктан биз аякты ырдайбыз дагы, бийлейбиз дагы. Бийчи атайын бий коюп берсе бийлейбиз. Мисалы бир эмеге тогузунчу майга могуну бийлеш керек десе нолдон баштап үйрөтөт бийчилер, атайын бийчилер бар. Ошону үйрөнөбүз, аткарабыз. Бизде актерскийди бүтүп келгендер дагы бар. Анан мен баягы колдон келет режиссер өзүм болосом, главный ролду өзүм алайын деген менде жок. Мен баарын текши карайм, кой бул актерскийди бүтүп келген ушул ушун чыгарат деп баягы режиссердин көз карашы менен ролдорду да билип бересиң да. Бизде актер актрисалар дагы бар, атайын бүтүп келгендери да бар. Ырчылыкты бүтүп келгендер дагы актер болуп ойной беришет. Актерлор ырчы болуп ырдай беришет. Бизде баягы ушундай болот экен да, чек жок э. Универсалдуу дейсиз. Быйыл ушу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата жер жерлерде 90 жылдык өткөрүп атпайбыз. Бизде ушу областта фестиваль болот, ушу ноябрларда биз фестивалга барабыз, конкурска. Баягы Чабал Өрдөк эрти учат болуп биз аны январда эле даярданып алганбыз. Январ жаңырып каникулдан келери менен Чыңгыз Айтматовдун бир спектаклине отурдук. Аны эми фестивалдарга барып калсак жакшы орунга илинели деп Бишкектен атайын режиссер жалдадык. Эркин Эгембердиев деген мырза, өзү ошо балыкчылык эмеспи, анан жардам катары ыраазы кылабыз, кел бизге ушундай коюп бер десек 12 чыгармадан турган Чыңгыз сүйлөйт деген спектакль коюп берди. Темасы жакшы экен. Чыңгыз сүйлөйт деген ошондо баягы 12 чыгарма болгондо эми Чыңгыз абабыздын чыгармаларын ким гана билбейт, бир аз үзүндүсүнөн сөзүнөн эле бул чыгарма экен деп тааныйт да. Анан ошондой баштаганда эле Жамилянан баштайм. Жамилянын аткардым Кызыл Алмадагы таттуу эжем ойногон ролдон үзүндү аткардым. Меники көбүнчө ошо спектакльде лирика жагындагы ролдор мага тийип калат да өзү. Анан Султан беле сиздин атыңыз? Султанказы. Султанказыдан сурайлычы, Тилеккүл кандай жетекчи? Сизден дагы жакшы. Жакшы жетекчи. Биринчи учурашып алды. Саламатсыздарбы жалпы кыргыз эли? Бүгүн ошо Тилеккүл эжебизди колдоп коштоп келип калдык. Ошо чыгармачылыгын колдойбуз Тилеккүл эжени. Ошо өзүнүн энисиндей мага дайыма колдоосун көрсөтүп жүрөт. Ошон үчүн сиз дагы ошол жакта иштейсиз театрда? Жок. Бул Бишкекте. Мен ойлоп атпаймынбы сиз менен чогуу келди десе, Балыкчыдан жетелеп келип балык кармат аткан экенсиз. Балыкчыда чогуу иштегендер менен дагы чакырсаңар иштен кийин келип калам де. Жанагы сын иретинде, ачуу чындык иретинде айтылып жүрөт. Мисалы үчүн жер жерлердеги ошол элдик театрлар, концерт көрө турган клубтар, алардын жагдайлары бир авариялык жагдайда. Абалына орой тил менен бүгүнкү күндө көчөнүн тили менен айтканда мышык ыйлай турган акыбалда депчи. Сиз канчалык деңгээлде кошуласыз? Мамлекет тарабынан чындап эле сиздерге бөлүнгөн бюджет, көңүл бөлүү, кароо канчалык деңгээлде? Бизде ошону мен дагы өзүмдүн иштеген жериме башка жерлерди салыштырып жүрөгүм ооруп кетет. Өзүм жакты мактай кетейин. Балык шаарынын мэриясы негизи ушу маданият бөлүмүнө жакшы акча бөлүп, бизди мэрия каржылайт да негизичи жергиликтүү. Анан
Бизде аябай жакшы ремонт, сырты, ичи буйрса бүт баары жакшы, дагы пландар бар, дагы жакшырта турган. Биздик аябай эле жакшы барганда, ушу Бишкектен барган, театрдан барган, филармониядан баргандар көрүп, бу как филармония турбай кичинекей эле деп, сахнасы дагы жылуулугу, кышында кофтачан отурабыз, кадимкидей жип жылуу, ушундай жакшы жасалгап, жылда бир жерин оңдоп келатабыз, буйрса дагы оңдойбуз, дагы пландар бар. Анан башка жактарды көргөндө чындыгында каралбай калган жерлерди көп эле көрчүмүн, баягы гастроль менен жүрөсүз. Андан биздикинен дагы жакшы зданиялар да, мисалы биздики бир эле этаж да, мындай элечи эки этаж болгон жакшынакы зданиялар каралбай, аябай ага каражат көп талап кылат болуш керек. Ошол элдин балык чененин кызыгуусу кандай маданият тарабынан? Балык спектакльдериңиздерге келишеби? Эми ошо биз да ошо тартканга аракет кылып атабыз. Жакшы, мурунка караганда бир аз келип калышты. Азыр баягы эме кандай реклама көп кыла алабыз мурдага караганда. WhatsApp, Instagram, Facebook-тарга жаза калабыз, келгиле деп чакырабыз. Анан баары эле айтып атат, сыртынан өтүп барат беле, силердин маданият үйүңөр аябай жакшынакы болуп калыптыр деп, тегерек четтин баарын оңдоп буйурса, өзүңөр деле ар бир өткөндө байкайт болушуң, ушу келгенде токтоп ичине кирсеңер кофе берем мен дагы. Болду болду, кофе бергенге жарайт. Ары бери көп өтөбүз, чындап эле бирге кетип баратканда токтой эле, мисалы тие кетели да. Өткөн жуманын аягында эле Чолпон тага барып келдик эле, келатканда чындап эле баратканда ойго келбептир, керек этмек экенбиз. Эми жеке өзүңүздүн чыгармачыл бейнеңизге кайтып келели. Мына ушул режиссура жана ырчылык экөөнү бирдей тизгинди кош кармап алып кетип бара жаткан учуркенсиз. Момундай бир жыл жыйынтыгында ыйгарылчу сыйлыктарды алып, грамоталарды алып, анан трио болуп, дуэт болуп дагы мындай ырдоо жаатына дагы мындай чыгып калдыңыз. Мисалы ошол жактарга кандай жетишип атасыз? Чындыгында баягы режиссерлуктун түйшүгү менен ырчылыктын түйшүгүн бирдей алып кетүү азырынча күчүңүз жетип атат окшойт деген бир ойдо болуп атабыз биз дагы. Быйыл баягы жыл аяктап калбады, жыл аяктап калды, баягы иш чара азайды десем деле аябай чуркайт болушуңуз керек, жыл аяктап келатканда. Жок, жуманын жаңы эле өкмүн өткөрүп бүттүк, ох эми деп мынтип Бишкек жака барып ушундай эмелерге келе калайын десем бул болуп калды деди. Анда ушуну баягы өзүм да таштап кете албайм да жумуштучу, баягы өзүм жоопкерчиликте болгондон кийин кайра кайра сураныштан дагы эме барбайсың. Мындай календарныйды карап көрө турган болсоң, мугалимдердин күнү, карылардын күнү, анан 9-май, 8-май ушундай майрамдарда буларсыз иш чара өткөрсө керек. Азыр милициялардын күнү деген да бизге туташ эмеспи деп, маданият кызматкерлеринен кийин эле ушундай иш чаралар ал дайыма болуп турган нерсе. Анан чоң чоң иш чараларды аларды деле өткөрүп турабыз арасында. А негизи биз чоң чоң иш чараларда чоңураак камынабыз. Эми мына жаңы жыл келатат, ошо Балтыш шаарынын элине площадка ылайыктап ошол жака сценарий жазып, ошо элдин көңүлүн купулуна толгудай кылып ушундай иш чаралар. Жок, өзүңүздү айтам жеке, мисалы 21-кылым жылдыздарына чуркап келип кетип атасыз, жаңы жылдык балатыларга чуркап келип кетип атасыз. Баягы сценарийин эрте жазып, записьтерди эрте кылып, репетиция кылып койсо ошо кезде мен жаныма бир эме деп коет эмеспи, театрдын вот деп коебушул менин ордумду ойноп турган акыр такыр болбой бараса ошондой кылам да. Эгер болсо мен жетишем деп учуп келип бияка катышып, анан кайра убагында айткан убагымда мен жоопкерчиликтүү болуп барып калышым керек. Мен ошондой эле, андан мындай кенен кесирде эле жүрө албайсың да. Былтыр бир сүрөттөрүңүздү көрдүм эле, итальянка болуппу, бир башкача болуп жүргөн сүрөттөрүңүз, ошондон улам айтып атам да. Ошо мексиканка болуппу, бир башкача болуп жүрдүңүз. Жаңы жылдык съемкаларга келгенге аракет кылам, суранабыз. Эми баягы элге дагы таанылыш керек туура айтасыз. Таанылалык, балыкчы да эле жата бербей. Биздин таанылганыбыз балыкчынын сыймыгы да, мына Балтыш шаарынан ушул кыз ушундай десе жаманбы, жакшы эле. Аны дагы ушу жетекчилер туура түшүнүп жиберип турат, аларга да чоң рахмат. Эми бир туугандарыңыз жөнүндө айта кетсеңиз, мисалы ар бир агаңыздын өзүнчө бир оруну бар, ошолордун жана кесиптешим да сурай кетти, карындашы болуу деген чоң сыймык болсо керек сизге, анан алар сизге кандай колдоолорун көрсөтүшөт? Көмөндөр байкеге келип бир оон жазып бериңиз деп кыйнасаңыз, оон жазып береби дегендей, чоң рахмат деги эле бир ушундай бир чоң чыгармачыл үй бүлөнүн
мүчөсү болгон, үй бүлөлүк кеңеш дегендей эле бир биз үчүн да кызык да. Чогулган жериңиздер аябай эле бир чыгармачыл бир чордон болсо керек. Ооба, буюрса. Биз ошо Мукул Абылов деген атам чоңгомуз чогулган, башынан айтайын. 9 2 кыз, 7 эркек бир турганбыз да, 2 эле кызбыз. Мен кыздардын эң кичүүсүмүн. Анан ушу чыгармачыл мен бала кезде эле ушу үйдө аккордеон, комуз, гитара ушу күндө эле ушу чертилип, ырдап ушундай болчу да, анда мен аларга көп көңүл бура элек кесип болчу да, май кичирээк болуп. Анан эми бир туугандардын арасында чогулган сайын шаң менен эле өтөт. Чогулла баягы Кудайдын кулагы сүйүнсүн тиги. Кээде толук да чогула албай калабыз шартка байланыштуу. Кээде бир аябай бүгүн баарыбыз чогулуп турбуз деген күндөр жакшы өтөт. Биз 9 бир тууган болсок, ар бир бир тууганыбыздын 1-ден 2-ден баласы кайра эле ушу чыгармачылыкта аралашып жүрөт. Күмөндөрбай экем эң улуусу, Күмөндөрбай экем бир кызы консерваторияны бүткөн, Чүрөкгүлдү таанысыңар да. Оркестрда да Мериан оркестринде иштеди комузчу. Андан кийинки экинчи байкем Таалай деген байкем. Таалай экем баласы жана Чоротон руководитель жана барабанда отурган. Марат Абылов. Андан кийин үчүнчү байкем Бакыт байкем. Бакыт байкем балдар да киночу. Кинодо жүрүшөт, балетте бүткөн бийчи баласы, чоң баласы жана ролдо жана кинодо. Аларда эки баласы чыгармачы ушу кино жаатында жүрүшөт. Андан кийинки байкем Теңизбек байкем баласы Нурболот. Ал да консерваторияны бүтүп ырчы болуп жүрөт Чоротондо. Андан кийинки бешинчи байкем баягы азыркы заманга да жараша, биз андан дагы кур эмеспиз. Молдо байкем бар, айылдын имамы. Намаз окуйт, үй бүлөсү менен бар тең намаз окушат киши. Анда супсулуу болгон жакшы кыз бар, анан бизде кызыгып байкемдер ушул актриса болсо жакшы болмок деп кызыкчубуз. Анан баягы өзүнүн атасы билет да, анан башка чөйрөдө да. Бир гана ошол байкемдин балдары башка чөйрөдө, бирок баарынын шыгы бар да, ырдашат, баарын эме кылышат. Андан кийинки эжем, эжемдин эки кызы, бирөө консерваторияда ырчы, сольный пенияда окуйт. Кызы экинчи кызы болсо актерскийде окуп атат, атасы 4-курс болуп калды. Эки кызы чыгармачы. Андан кийинки байкем баласы, бир баласы бар, Азат деген байкем. Анын баласы пока азыр кесибин айылда турат да. Бирок баары алып кетебиз го деп кошулуп кетти. Андан кийин мен бир кызым, улуу кызым 6-класс Абдыраевде окуйт, Кылгыякта. Андан кийин инимдин баласы бар, ал дагы комуз алдырып атат, анан дагы билбейм. Ар бири 9 бир тургандын ошо 1-ден 2-ден балдары чыгармачылыкка келип атат. Ошондо баарыбыз чогулсак бир өзүнчө оркестр болобуз го, буюрса. Бир айлап айлап концерт беришет. Анда дагы бир кыска сиз аткарууңузда бир чыгарма угалы дагы, анан эркин микрофон сунал сизге, анткени убактыбыз чектелип бараптыр. 4 минут убакыт бар экен, келиңиз. Келиңиздер, эми сиздер үчүн эл алдында келет ырдагым деп койгом эле. Мына сонор да ушул. Жакшы. Бизде конокто Тилекгүл Абылова бар, ардактуу радио көрөрмандар. Саргайгансып күзүндөгү бар, кир чалгансый жаштыктагы чак, өзгөрүлбөй тура бербесе. Таңдын атканын
жаш бойдон, өлтүрүп ойдон келет жашагы. Бирок дагы шайыр заманда жаш бойдон, өлтүрүп ойдон келет жашагы. Эл алдында, журт алдында келет дагы. Браво! Кандай гана кереметтир. Кандай гана кереметтир. Үн ачылса болбойбу деген. Келиңиз анда сизге эркин микрофон, урматтуу тилектейм. Эмне айтайын дедиңиз эле, эмне сурабай калдык биз? Эми сурабай калганыңарды азыр айтып отурсам, кийинки эфирге чейин барабыз. Көп эле нерсе сурабай койдуңар дегенде. Келиңиздер, баардыгы баягы күлсүн деп атпаймынбы? Келиңиздер, эми ушу кыргыз элибизде ар дайым тынччылык болсун, ушундай элге туташтырган сиздерге окшогон жакшынакай эфирлер көп болсун. Сиздердин жамаатыңыздарга да рахмат, бизге да рахмат, таң атпай туруп келген. Сиздердин деле ишиңиздер оңой эмес, бизден да эрте туруп келдиңер да. Көзүңөр жубай эле отура берет болушуңар керек, радиодон ким көрүп атты эле? Жок, көрүп атат, азыр эл көрүп атат. Азыр көрүп атышат. Азыр көрүп атат. Чыгармачылык ийгилик каалайм баардыгыңыздарга. Учурдан пайдаланып ушу Күмөндөр байкемдин 60 жылдык мааракесин жакшы өтүп кетишин каалайм. Анан баардыгыңыз кайсы күн айтып коелу? 18-19 октябрь филармонияда концерт, 20-21 драм театрда спектакль болот. Баардыгыңыздарды чакырып кетебиз. Буюрса. Ушул жактан жолугабыз, буюрса. Мынакей жакшы карындаш агасынын тирөөчү деп коет. Биресе кыргыз эл артисти Күмөндөр агабыздын дагы мына боло турган ийгиликтерин, боло турган жакшылыктарын бөлүшө кеттик. Убактыңыздарды бөлүп атайын келип, өзүңүз айтмакчы эртемени, эрте көздөрдү ушалап, кирпиктерди чаптап, сыпсылуу болуп, жадырап жайнап келип, эл алдында ырдап кеткениңиздер үчүн чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биздин эшигибиз ачык, ар дайым келип туруңуздар. Жаңылыктарыңыздар болсо эле, Бишкекке келсеңиздер эле чалып эфирибизге келип туруңуздар. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Сизге, сиздерге да чоң ыраазыбыз. Ийгиликтерди каалайбыз. Эмки эфирлерде буюрса тиги сахнага чыгып алып артист көнөк менен ырдайбыз деп даярдам туралы. Анда эми эл Жылдызбек экөөбүз болсо жаңы күндү эртеңге чейин сиздер менен аман туруңуздар деп коштошобуз. Урматтуу угармандарыбыз, тилек күлгү болсо чыгармачылык ийгиликтерди жана бекем ден соолук каалайбыз. Жана оюнчуктардын аркасында энерджайзер деген батарейка сыяктуу эле түгөнбөй эле жүрө берсин. Ушинтип эле элдердин баарын сүйүндүрүп жүрө бер. Айтканыңыз үчүн рахмат. Ал эми урматтуу угармандарыбыз менен эртеңге чейин кош айтышабыз. Жакшы туруңуздар.